Анан ата энелер да түшүнсө болот, алардын коркунучтары бар да. Алар болсо, бала болсо өсүп, өспүрүм жашына кире баштаганда контроль кетире баштайт, то есть баланы мурункудай башкара албай калат. Анан ата эне үчүн бул аябай чоң стресс да, то есть мен жакшы көрүп төрөгөн баламды азыр болсо жоготуп жатам деген сыяктуу коркунуч болот. И биздин культурада, негизичи, биздин менталитетте бала болсо ата энеге ыраазы болуш керек, там бала болсо ата энени караш керек деген көп мындай культуральный особенностьтер бар да. И ата эне болсо баладан мындай 100%, 100% мондай берилишин күтөт да. А бала өспүрүм жашында уже бериле албайт, себеби латентная фаза развития деп коет. Ал жаштан баштап аныкы болсо суперэго, социум, мен элдер кандай кабыл алат, мен кандай адаммын деген көп мындай суроолор пайда боло баштайт баладачы. Ошон үчүн ата эне ушул жактан критика кылбай, наоборот, колдоо көрсөтсө, жардам берсе, бала болсо жакындайт, өтө алыстап кетпейт.